Кирилл чемпионат масса теннисында топлады Гагаузиядан якын 100 спортчу. Яш категориялар 10 яшында никары. Ачылышта Гагаузиян генчликин спорт баканын башы Сергей Стояноглы диледи ушаклара юсек башарлары хем нашынада ане теннис ниче спорт чешти илерлер. Баканыкта буна ярдымчы олар. Биз көрес они масса теннисы чокунда чоку бейнер да гелерлер ойнама сила настроения. Гаузиан долайларына бар секциялар масса теннисында. Кобрадын долайында да бар, Кыпчакта да бар, Вулканишта да, Чадырда да бар. Бар пек чок ушак они тенниске келерлер, спорт школада үйренерлер ойнама теннисы. Бүйүклөрдүн арасында пек чок келер да, бейнерлер ойнама масса теннисы. Эки күнүн ичинде Кумратагы Генчилик Меркезинин Химфитлон спорт курумунун залдарында теннис массаларында кечти кызгын сеттер. Кээ бири Савашарды тарама кенди конкурентини Амадил Хепсине бууйду. Паялардын лафтарына көрө спортсмендер кабилдер, хем бежериклейдилер. Чүйүн асыра келди койма бүтүн кувидин эки тренерин иши бошуна кечмесин. Я очень рад, что мы собрались здесь все вместе. Рад, что снова. Мен пек мутлуйм, ани бурада топландык, севинерим, ани гене булуштум достларынан. Дарсыдым онларын оюн стили үчүн. Кирилл ойнорум кенди достларынан да сынаштым онлара. Бурадасы дейшилди несе таа ий болду. Разнообразие все как-то по... Сөйлөм эжем, аны бурада профессионал орунда ойнойрлар. Бурада пек чок бу спорттун севенлери да бу пек изере оннар алырлар ени бежермеклери. Дейлери доору улажык кави конкуренция. Бурада бираз серин, ама бүтүндөн турнир ий чок инсан бар. Бар бежерикли хем дил пек бежерикли спортчулар. Бүгүнү кенди тербийденерине ярышмакларда паялдылар онорун тренерлери да. Унар нашынадылар чемпионатын юнемли үчүн, чүнкү бурада варниче көрмө ушакларын азырлыгына хем нейлен талиасы молочек ишлеме. Топландылар чөк кави конкуренттар, онорун тачуу Комрат хем Авдарма клубларындан. Бар кави ушаклар башка яшамак ерлерден да. Адынча билмейрим, ама билерим ани онар да исла ойнорлар. Теннис масса турнири чемпионаты кечээ чок бүйүк güzel бүйүк уровнеде кечээ бен сайын бүгүнкү күнү бирда топлу эпсинин эм сильныйлар эпсинин эм кавилер бирда бүгүн көрөйүн бен эм ушаклары чочуклары эм да бүйүк дөөн оюн кечээ пек силе уурда биздин ушаклар да бүйүклер да силе сила ойнарлы бежерер сила ойнама кинди усталыгына бүгүн көрсөтүлөр бу спорттун ветеранлары да алар бүйүк хавиетлен кечирдилер партиялары бракып керди Таевка конкурентлары соперники сильные вот это конкурентлар кави ама биз да алары динамитик шинди денийчи сонорун хем кендинизин кубетлеримди кепсе тайлерди тараэжек кавилер бүйүк истемеклен хем кызгынныклын кенди партияларына кечирдилер кызларды 15 спортчудан финалга чыкты эң кавилер англары болдулар Гагаузиян чемпиондору. Мен бейнерим хепсини тарадым да чыктым финалга хепси мераклы кечир ама пек аз кыз паялар. Сегодняшний день прошел очень, так сказать, тяжело. Бүгүнкү күн кечти пек зор, хем мераклы. Илк оюну кечирдим, икинчиде бираз корку алды. Тренер Анна Милентина шаныдан ярышмаклар кечилер үсек урда. Все наши детки играют очень хорошо. Хепси биздин ушаклар ойнорлор пек ий. Мен мутлуйм онорун оюнунан онор көрсөтүлөр үсек бежермеклери масса теннисинде. Хепси коюлмуш давалар жапылырлар. Турнир кечээр пек услу үсек урда хем кызлы. Спокойно, быстро, скажем так. Хепси тарыйчылар каблеттилер үйөдүл диплом хем пара баашыларыны. Командаларын араларында ерлер пайолдулар бу таким. Илк ерде Фитланд клубу, Комратагы спорт окулундан икинчиде хеб окулун юниорлары хем үчүнчү ерде Антариас клубу Авдарма күндөн. Динеде концерт Григорий Ставилов, Алексей Герчугерте, Хаберлер.